Кандай иш болуп калды? Тосулады бөлүп Әнни карада тур. Буга чейин бир канча жолу ушул прокурорго келгенмин да, мыйзамсыз соттолдум, жолдош прокурор. Азыр мен мыйзамсыз ээлөөмүн кантип кайрадан сотко кайрылсам болот десем, жооп берген жок. Үттүттүн өмүр болсо. Ошону кечээ эле берип койсо болот да. Экспертиза 30-декабрда чыгып атат. Жүрөгүң ишип. Жооп жашыра турган менин эч кандай эч нерсем жок. Барда ай айналаңда. Билбейм, билбейм, билбейм. Бери куурап барат, барат. Телефондон жаман коркушат дейт. Тобо кылдым, телефондон эмне коркушат? Мыйзам бузбаса, так маалымат бериш керек. Ар бир кызматкер мамлекеттик кызматкер. Барбаган эшигим калбады, кыйкырбаган жерим калбады, кайрылбаган жерим калбады. Эмне кылайын, билбейм. Ушул мыйзамсыз соттолгондун айынан атам дагы каза болгон. Мага асказан болуп тиреп турчу атам ошо менин айымдан өтүп кетти. Кудайым, мен дагы ушул жерде айтам да, Камчыбек Кыдыршевич эмнеге көңүл бурбай атат, эмнеге дейм, эмнеге? Менин үйүм жок, сурасам дагы болот, мага үй жайы керек эмес. Болгону чара көрүп берсе, далил менен айтып атамын. Менин М Банк номерим 0551 09 19 92, Клара Ш деп чыгат. Сбербанкым дагы ошондой, Клара Ш деп чыгат. Мен сиздерге кайрылып жатканымдын себеби, ушул 6-7 жылдан бери ушул балам менен алектенип келип атам. Бул баламдын диагнозу гидроцефалия. Турция элине барып, буну операция кылдырышым үчүн 30 000 доллар каражаты керек эле экен. Башка балдарды көрүп, мен дагы ушул балам эшикке чыгып ойносо экен дейм. Кыргыз элим, ушул кайдыгер карабай, ушул балама дагы жардам берип коюшуңуздарды өтүнөм. Ушул балам эл катары басып жүгүрүп ойноп кетпесе дагы, өз алдынча басып, өз алдынча тамак жеп калса дейм. Бул менен теңдүүлөр быйылкы жылы мектепке барганын көрүп, мен дагы ушул баламды жок дегенде ошолордун арасында ойноп калса экен деп ниет кылам. Кайдыгер карабайсыздар деп үмүт кылам. Мен өзүм ушул баламдын тынчтыгын ойлоп квартирада турам. Өзүм жалгыз бой энемин, эки уулдун апасымын. Сатарга азыр эч нерсем жок. Өзүм жүгүрүп барып идиш жууп, ара чөрөдө официанткалык кылып иштеп келем. Ушулардын кем көзүн кылам. Ошондуктан сиздерден өтүнүп кетерим, ушул балама кайдыгер карабай, аз да болсо жардамыңыздарды берип, бизди дагы ошо Түркия элине барышыбызга себепчи болуп калышыңыздарды өтүнөм. Канчалаган инсандар жакшы болуп келип атат, ошолордун катарында менин балам дагы жакшы болуп кетсе экен деп ниет кылам. Дубаңыздарды берип, ушул бизге дагы кайдыгер карабай, жардамыңыздарды берип коюшуңуздарды өтүнөм. Ал үйлөр кандай эме менен келип атат, мага караңгы. Акыйкатты угуп койбой атат да Камчы Кыдыршевич. Москвага кетейин десем же Москвага кете албайм, карызым бар. Сотко эмеге киргизип койгон, таможняга. Төрт дело кылып киргизип коюптур. Анда дагы өзү эки эле карызым бар: Раимовду урганым боюнча, экинчиси УКМК подстава менен кармаган боюнча. Бир баракты ушунча копия кылыш кыйын. Айта берсем, ыйлап дейт. Эми ыйлабай күлүп берсем, эй, жашооң жакшы эле экен го деген. Мынабу ички иштер министри, пресс катчысы, көргүлө, мына азыр ыйлай турган кылып атат да. Мен өзүм өткөн экспертизанын жыйынтыгын ала албай атам.